ыраазы болуу жана макул болуу. Эки башка сөз, эки башка термин, эки башка натыйжа. Ыраазы болуу шүгүр кылуу бул өтө керек нерсе. Ыраазы болгон адам эртең алдыга умтулат жана иши алдыга жүрүшөт жана Кудайдын колдоосу, берген берекеси, ырыскысы дагы да келе берет. Ал эми макул болгон адам эч качан өспөйт. Ошол берген рызкыга макул болуп отура берүү, ушул мага жетет деп отура берүү, ал бул жалкоолуктун, жалкоолордун жакшы көргөн сөзү. Ыраазы болуңуз, шүгүр айтыңыз, бирок макул болбоңуз. Макул болбоңуз деген бул эмне? Бул мен Кудай мага мындан да чоң рызкыны, мындан да чоң берекени даярдап койду. Ошого татыктуу болуп, өзүмдүн үстүмөн иштейин, өзүмдүн мыкты вариантымды жасайын, өзүмдүн үстүмөн иштеп отуруп, өзүмдүн жөндөмдөрүмдү мыкты кылайын, мыкты адистерден болоюн, мыкты бизнес ишкерлерден болоюн дегенде, ошого сизде даярдык пайда болот. Ал эми макул болуп жүргөн адам эч качан өспөйт. Анткени дегенде ал отуруп алды, ушуга макул, мен ушул жетет мага деп. Ыраазымын деп айтып алышат. Ыраазымын деген башка нерсе. Ыраазы дайым болуш керек. Шүгүрдү дайым ачыш керек. Биз дайым Кудай берген рызкыга, берекеге ыраазы болуш керек. Бирок ушул деңгээлге, ушул тепкичке макул болбош керек. Макул болбогон адамдар өзүнүн тармагында мыктылардан болушат, чемпиондордон болушат. Көптөгөн адам башка адамдарга үлгү боло алышат, жол көрсөтөт. Башкаларга дагы ушундай деңгээлдерге жетсе болот деп көрсөтүп, башкача деңгээлди башкача жолдон көрсөтүп бере алат. Бирок ушул деңгээлге макул болбогон адамга Кудай мындан да чоң тепкичти даярдап койгон. Бирок макул болгон адамга ал келбей калат. Эмнеге дегенде Кудай ага даярдап койду, бирок ал умтулган жок, ошон үчүн анын колунда жашоосуна келген жок. Ошондуктан ыраазы болуңуз, шүгүр айтыңыз, бирок макул болбоңуз. Ушул сыяктуу видеолор сизге жакса, комментарийге жазабыз, лайк басабыз жана биздин баракчага өтөбүз.